Terejeden bari görünüp durat da. Mına şahardın senteri ayağında koğuş bolup turuş керек деп. 60 жылдан ашык убакыттан бери жашоонун ачуу таттуу күндөрүн Борбор калаада өткөрүп, шаардын өсүп өнүгүүсүнө өмүрүн арнаган Өмүрбек Үмөталиев бүгүн артта калган оомактуу жылдарын эскерип толкундап турган чагы. Ал азыркы Бишкек шаары Фрунзе деп аталып турганда мамлекеттик кызматтарда иштеп, андагы бир катар имараттардын курулушуна салым кошкон. Бүгүн дагы шаардын аксакалдар кеңешинин төрагасы болуп эмгектенип, республикадагы айрым көйгөйлөрдү чечүүдө алгылыктуу иш алып барып келет. Фрунзе шаар болчу, а кезде эми комсомолдон баштабадым. Ben ошо кезде иштеп турганда ушу центрди мына биз жүздөн эме комсомолдорду алып келип иштеттик. Анткени мына жерде эски зданиялар бар болчу. Мына буреки тарых музей турган жерде КГБ бар болчу. Биз ушу салымды коштук бул Бишкек эме Фрунзе шаарында. А кезде көк таптаза, аба таза. Анан эгемендүүлүктү алдык, өзүңүздөр билесиңер, эми силер ага аралашып калдыңар. Эгемендүүлүк алганда Кыргызстан өзүнчө. Анда да аягандай салымыбызды коштук биз. Эми кезде татаал болду. Баары тең жаңыдан башталып. Бишкектин 143 жылдык майрамына карата ар бир шаардыктын ою жана куттуктоосу маанилүү. Башка шаарларда эле биздин да мекенибиз өнүгүп өсө берсин жана мыкты өлкөлөрдүн бири болсун деп тилек айтат элем. Жакшы боло берсин. Өз Бишкегиз болгондон кийин баары тең жакшы болсун дейбиз. Точно билбейм, бир 80ден өтүп кетти го дейм. Бүгүн 143 жыл. 143. Кандай куттуктуу айтасыз? Бишкек шаарынын жалпы жашоочуларына, тургундарына ошол Бишкек шаарынын 143 жашка толуп атканы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Бүгүн шаар болуш керек эле. 120 анча бирдеке жыл ушундай. Унутуп калдым да. 143 жылы. Эми ушу тынччылык деле каалайм. Аманчылык, баарына бакыт каалайм. Жашоошо оң болуп кетсе экен. Бишкектин туулган күнүн утурлай шаардыктар үчүн анча чоң эмес сейилбактар ишке берилип баштады. Алар 11 жана 8 кечи райондордо жайгашкан. Эс алуучу жайлар заманбап талапка ылайык келип, андай видео көзөмөл, интернет тутуму жана жарыктандыруу системасы орнотулган. Шаарды жашылдандыруу жана көрктөндүрүү иштерине быйылкы жылы 10 000 бак-дарактар көчөтү жана 1,5 миллион гүл даярдалган. Урматтуу Бишкек шаарынын тургундарын, саалыктарды 143 жылдык мааракеси менен чын дилимден куттуктайм. Бүгүн майрам, биздин шаарыбыздын туулган күнү бүгүн ылайыктап, мына 11 микрорайондо мына скверди ачып берип атабыз. Шаардын туулган күнү менен деп кыска мөөнөттүн ичинде, бир 20 күнүн ичинде жакшынакай мына шарттарды түзүп, биздин жаштарга, жашоочуларга паркты издеп, шаарды кыдырбай, үйүн жанында мына жакшынакай сквер ачып бердик. Кошумчалай кетсек, 14 апрелде Борбор калаанын ысымын алып жүргөн Бишкек Баатырдын эстелигинин ачылыш аземи болуп өттү. Эстеликти тургузуу бир топ талаштуу маселени жаратып, көп убакыттан кийин гана иш жүзүнө ашырылды. Ал Борбордун чак ортосунан орун алып, шаар жасалгасынын бир бөлүгүн толуктап турат. Мурунтадан пландалган иш-чара болчу, баягы өзүңүздөргө белгилүү революциянын астында коюлмак экен, анан жазалып турган эстелик болчу. Аны биз баягы аягына чейин эле чыгардык, бирок баягы муну аны бүгүнкү күнгө арнадык десек жалган болуп калат. Ал буга чейин эле пландалган, ошол Солто коому деген коом өздөрү жазатып, биз баягы Бишкек шаардык мэриясы жардам берип ошону тургуздук. Быйылкы жылы Борбор калаанын туулган күнүнө карата масштабтуу түрдө иш-чаралар өткөрүлбөстөн 4 райондо гана чакан мааракелер, ошондой эле майрамдык флешмобдор өткөрүлүүдө. Мунун бардыгы эпидемиологиялык шартка байланыштуу. Белгилей кетсем, Борбордун гүлдөп өнүгүүсүнө, ошондой эле кайрадан жашыл шаар деген аталышка ээ болуусу үчүн Бишкектин ар бир жашоочусу, ошондой эле ар бир коногу өз салымын кошо алат. Улзат Байырбекова, Келдибек Уланбеков, СТВ.